Өлкөдөгү билим жаңылыктары менен тааныштырып, студияда Нурасан Бакытбеков, саламатсыздарбы. Бул чыгарылышта. Мугалимдерди ыктыярдуу аттестациялоонун жол-жоболору боюнча методикалык окутуулар Ош шаарында жана Ош облусунда өткөрүлдү. Ар ким үй зар этностон болсок да мекен үчүн ар убакта биргебиз аттуу тынчтык клубтар ортосунда өтүлүүчү достук фестивали Алай районунун Гүлчү айылында өттү. Бишкек шаарындагы балабакчада Нооруз майрамына карата кыз жигиттин сармерден оюн өткөрүлдү. Жылдын 13-мартынан 19-мартына чейин Ош шаарында жана Ош, Баткен, Жалал-Абад, Талас облустарында аймактык ыйгарым билим берүү органдарынын жетекчилери, адистери жана мектеп директорлору үчүн мектеп директорун тандоо конкурсун өткөрүү механизмдери, мугалимдерди ыктыярдуу аттестациялоонун жол-жоболору боюнча методикалык окутуулар өткөрүлдү. Билим берүү жана илим министрлигинин өкүлдөрү Талас облусундагы мектеп директорлорго усулдук жардам көрсөтүлдү жана директорлук орунга талапкерлерге маалымат берилди. Документация иштери боюнча тренингке райондук, шаардык билим берүү бөлүмдөрүнүн башчылары, усулчулар жана директорлор катышты. Тренинг онлайн жана офлайн форматында Талас билим берүү усулдук борбору тарабынан уюшулуп, жалпы 100 директор катышты. Борбордогу креатив таалим билим берүү комплексинин негизделгенине быйыл 7 жыл болду. 2017-жылы 1-класстан 11-класска чейин болгону 270 бала менен ачылган мектеп бүгүнкү күндө 1,5 000 балага ылайыкталган чоң мекемеге айланды. Азыр комплексте 1000ден ашуун окуучу билим алат. Бала бакчасы менен даярдоо класстары да бар. Кененирээк Калия Карыбекованын материалында сөз болот. Мектеп ачылгандан бери 7 жылдын ичинде билим берүүгө оң натыйжасын берчү көптөгөн жаңылыктарды киргизе алды. Заманбап технологияларды колдонуп сабак өтүүдөн сырткары, мында кыргыз-герман инновациялык борбор ачылган. Комплексте негизги чет тили болгон англис тили менен биргеликте экинчи чет тили катары немес тили да каалоочуларга окутулуп үйрөтүлүүдө. Учурда Германиянын мектептери менен билим берүү жаатында дагы кызматташуу боюнча чоң кадамдар жүрүп жатат. Бул боюнча бизде азыркы күндө 1-класстан баштап чет тили киргизилген, немис тилин каалоочулар ошол келечекте Германиядан барып билим алып, же болбосо немис тилдүү өлкөлөрдө билесиздер, азыр стипендианттар үчүн абдан сонун шарттар түзүлгөн. Мына ушул жаатта дагы иш жүрүп атат. Креатив таалим билим берүү комплексинин эң негизги артыкчылыгы мектептин негиздөөчүсү, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими Гүлнара Дайырбекова баш болгон 20 жакын эл агартуунун мыктылары, мамлекеттик стандарттын түзүүчүлөрү, эксперттери, окуу китептеринин авторлору, деги эле күчтүү мугалимдердин топтолгондугу, дагы бир өзгөчөлүгү улуттук баалуулуктарга басым жасалып, окутуу кыргыз тилинде жүргүзгөн өлкөдөгү сейрек менчик мектеп. Учурда бир улуттук жаңылануу болуп атат десек да болот. Муну сиздер ошол ар бир ата-эненин ошол балдардын терең билими менен бирге улуттук баалуулуктарга басым койгон, улууларды сыйлаган, наркты билген, салтты билген өзгөчө бир тарбиялуу балдардын болушун каалагандамбы, айтор ата-энелер балдары менен агым болуп келип жаткандыгы дагы ошондон. Мектепте эң маанилүү болгон STEM багытындагы математика, физика, химия, география жана башка гуманитардык багыттагы сабактарга өзгөчө көңүл бурулуп окутулат. Алсак, физика балдар үчүн татаал болгону менен азыркы бардык жетишкендиктерде физика илиминин салымы чоң. Андыктан сабакты кызыктуу кылып өтсө болот, дейт Сурия Иманалиева. Ал көп жылдардан бери окуучуларды физика сабагына кызыктыруунун жолдору окутуудагы алдыңкы технологиялар аркылуу деген методикалык теманын үстүндө иштеп келет. Кандай жолдор менен ошо физиканын илимий тилин жалпак тил менен түшүндүрүп, мисалы адабий тил менен поэзия менен аралаштырып, этнопедагогиканы колдонуп, макал лакаптар аркылуу, оюндар аркылуу ушундай окуучуларды адегенде сабакка кызыктырып алыш керек. Анан сабакка кызыккан окуучу анан кийин көңүл буруп баштайт да. Билим берүүдөгү дагы бир артыкчылык балдар сабактан кийин үй тапшырмаларын мектепте мугалим менен бирге аткарышат. Сабактар бүткөндөн кийин биз 5:30-5:30 чейин үй тапшырмалар жазабыз. Үй тапшырмаларды жазап бүткөндөн кийин ал жакта жазап ар бир мугалимге барып өзүнүн үй тапшырмасын текшертип сурап ошол жактан жазабыз. Балдарды окууга кызыктырууда этнопедагогиканы колдонгон мектептин билим алуудагы натыйжасын Туркиянын Анталия шаарында өткөн эл аралык олимпиадада көрүндү. Анда предмет боюнча гана эмес, өздөрүнүн алып жүрүү маданияты, өнөр, билим, спорт менен айкалышкан мелдештирип, ал жерде англис тилинде эркин сүйлөп 16 мамлекеттен келген 1000ге жакын баланын арасынан баш байгени утуп келишкен.
ар тараптан жеңишке ээ болгон 16 медаль менен биргеликте гран-прини жеңип, биздин ошол 16 балага быйыл июнь айында 10 окуучубузга Анталия шаарында 20 күнгө эс алууга жолдомо берди да. Бул албетте башка балдар үчүн дагы абдан чоң мотивация болду. Башка балдар гана эмес, кыргыз тилдүү мектептердин бардыгына мотивация берди деп ойлойм. Учурда креатив таалим билим берүү комплексинде эки багытта, жалпы методика боюнча, маалыматтык технологиялар боюнча аталган комплекстин алдыңкы педагогдору республикадагы мугалимдерге тренингдерди өтүшүп, өздөрүнүн бай тажрыйбалары менен бөлүшүп келишүүдө. Калия Карыбекова, Адилет Алмазбеков, билим жаңылыктарына. Эмдөөдөн өтпөгөн балдар мектепке жана балабакчага киргизилбеши мүмкүн экенин мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун эмдөө бөлүмүнүн башчысы Бурул Асыкбекова билдирди. 2023-жылы кызамыктан улам айрым мектептер жана балабакчалар жабылган учурлар катталган. 2024-жылы мындай учурлар азырынча каттала элек. Эмдөөдөн өтпөгөн балдарды киргизбей коюуга укугубуз бар. Саламаттык сактоо министрлиги жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл тарабынан санитардык эрежелерди камтыган документтер берилген. Демек, эгерде мекемеде кызамык оорусу катталса, эмделбеген балдарды киргизбей коюуга укугубуз бар деп белгиледи ал. Асыкбекова ошондой эле мектептер ата-энелер менен чогуу иш алып барып, чогуу жайын айтып жатканын кошумчалады. Кээ бир адамдар вакцинацияны рак менен байланыштырышат, бирок бул андай эмес. Биз маалымат иштерин жүргүзүп жатабыз, деди эпидемиолог. Кыргызстанда жыл башынан бери кызамык жуктургандардын саны 6081 адамга жетти. Илдетке чалдыккандардын көбү Бишкек шаарында, Чүй жана Жалал Абад облустарында. Саламаттык сактоо министрлиги илдеттин жайылышына ата-энелер түрдүү себептер менен эмдөөдөн баш тартканы себеп болгонун белгилеп жатат. Министрликтин маалыматында Кыргызстанда баласын кызамыкка каршы эмдетүүдөн баш тарткан ата-энелер 22 миңге жеткен. Алардын көбү мындай чечимге диний түшүнүктөн улам барганын билдирген. Ушундан улам министрлик дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиянын муфтияттын өкүлдөрү менен кызамык жана ага каршы вакцина тууралуу талкуу жүргүзүп, дин өкүлдөрүнөн бул жаатта маалымат таратууга көмөктөшүүнү суранып келет. Ош облусунун Алай районундагы Гүлчү айылында ар кимибиз ар этностон болсок да мекен үчүн ар убакта биргебиз аталышындагы достук фестивалы өттү. Аталган иш-чара кыргыз жараны деп жарандардын өзүн таануусун өнүктүрүүнүн концепциясынын алкагында уюштурулуп, Кыргызстан элинин биримдигин чыңдоо, толеранттуулукту жогорулатуу жана көп түрдүүлүк төлөттөрүн урматтоо максатын көздөйт. Иш-чарага Алай районундагы негизги жана орто билим берүү мектеп мекемелеринин базасында түзүлүп, учурда иштеп жаткан жаңы ачылып тажрыйба топтоого умтулган тынчтык клубтары катышты. Кененирээк кесиптешим айтып берет. Сумканы билим, издегени илим. Тарбиясы бекем, дүйнөсү кенен. Ош облусунун Алай районуна караштуу номер 1-чи Мусадышев атындагы мектеп гимназиясында ар кимибиз ар этностон болсок да мекен үчүн ар убакта биргебиз аталышындагы достук фестивалы Норуз майрамына карата өттү. Кыргызстанды билесиздер, ар улуттуу өлкө, бир нече этностордон, улуттардан турат. Иш-чара Кыргыз Республикасында кыргыз жараны деп жарандардын өзүн таануусун өнүктүрүүнүн концепциясынын экинчи багыты болгон Кыргызстан элинин биримдигин чыңдоо, толеранттуулукту жогорулатуу жана көп түрдүүлүк дөөлөттөрүн урматтоону ишке ашыруу максатында уюшулган. Биз баарыбыз ошол IPT'нин шарттарына ылайык кыргыз жараны концепциясынын алдыга жылдыруу максатында президенттин жарлыгын ишке ашыруу максатында иштерди аткаруудабыз. Буйрусса ушул IPT'ден дагы гранттарды күтүдөбүз. Фестивалга Алай районундагы негизги жана орто билим берүү мектеп мекемелеринин базасында түзүлүп, учурда иштеп жаткан жана жаңы ачылып тажрыйба топтоого умтулган тынчтык клубтары катышты. Клубтун атын Эделвейс деп койдук. Окуучуларыбызга максаты толеранттуулукка, гумандуулукка, анан кийин ынтымактуулукка тарбиялоо максатында активдүү болууга үйрөтүүгө багытталган. Биз аябай кубанычтабыз ушул тынчтык клубуна мүчө болгонго. Алар жалпы катышуучуларга чакан презентация жасап, жеке өздөрүнүн иш аракеттери жана алдыга койгон пландары менен бөлүшүштү. Кайрасынан жазбаган, айбатынан жазбаган. Биз өзү бул клубка келгенибизге бир жыл болду, толук бир жыл. Биздин клуб Алай районунда биринчи ачылган клубтарга кирет жана биз клубту ачкандан кийин биз баягындай тартынуу деген жок болду да. Биз көптөгөн жактарга барып келдик, фестивалдарга бардык. Мындан сырткары ар бир команда этностордон унутулуп бара жаткан кызыктуу таң каларлык ырым-жырымдарын сахналаштырып көргөзүп беришти. Тоголокту биримдиктин символу деп чечтик. Ал эми
Жалпы эле Ош облусунда таштык клубтарынын саны күндөн күнгө артууда. Анын ичинде бүгүн Алай райондодон жаңы түзүлгөн клубтар өздөрүнүн ошо багыттары боюнча иштерди алып барып атат. Жер-жерлерде ошо кыргыз жаранын концепциясын жайылтуу боюнча семинарларды өткөрүп атат. Мугалимдерге, окуучуларга, ата-энелерге масштабтуу иш-чараларды өткөрүп жатышат. 8-ci, 9-cu, 10-cu klastın okuçuları arasında tüzülgün tınçtık klubuna uçurda mücü boluğa kızıqqan okuçular arbın. Ar bir topta 15-ci, 17-ge çeyin okuçu bar. Alar ar gün sayın jaŋı ideyalardı işke aşıruu menen alek. Biz çoğu birgelikte iş alıp barganды, jana komanda menen iştegendi, öz oyuñdu köp adamdardın içinde özüñdün oyuñdu jetkiliktüü ошол адамга айтып берүүнү үйрөндүк. Biz tınçtık klubuna jürüp, başka jaktağı dostlar menen başka bir örneğin tanışkandı, jakşı jaktarını üyrenip, uşunday nesine üyrenip aldık. Festival prezidentin jarlığın işke aşıruuga bağıttalu, mektepler arasında tınçtık klubtarının göğüsünü jol körsötüü jana komçuluktu sabattuulukka үндөө болгондуктан координаторлор окуучулар менен көбүрөөк чогуу болууга жана алар менен жакындан сүйлөшүүгө аракет кылышат. Тынчтык клубка сабактан артта калган окуучуларды жана ошондой эле бош убакытты көбүрөөк болгон окуучуларды кошуп алсак биздин клубка өзүбүз ошол баланын кадимкидей өзгөрүүсүн байкадым. Бизде ошондой болгон. Тынчтык клубка кошкондон кийин мен тынчтык клубтун баласымын. Мен демек келечекте бир кыргыз элине дегеле өзүмүн салым кошкон жаран эми инсан болуп тарбияланышым керек. Мен активистмин деп өзүнө бир өттө чоң баягы таасир калтыра турган эмоцияларды кабыл алып, мындай жакшы нерселерди бүгүнкү күндө бир өтө жакшы нерселерди бизге өзүнүн идеялары менен жакшы нерселерин кеңири биз менен бөлүшүп атат. Учурда Алай районунда 20'dan ашык тынчтык клубу иштеп жатат. Жакынкы аралыкта топтун санын кеңейтип, окуучуларды дагы көптөгөн шыктандыруучу иш-чараларга катыштырып, жеке индивидуалдык жактан өнүгүүсүнө шарт түзүү пландалууда. Долбоор каржылаган мини-гранттар болот. Ушул бул окуучулар жаштыгынан эле коом менен иштөө, толеранттык калыптандыруу başka bir mektepler menen ıntımak bayağı işçilerlerin ötkörü alkağında bunlar kovun men işte gönükşet liderlik öğrenet. Andan sırtkara en negizgisi bayağı grantlar jasan öğrenet de. Anan bu IP duyumu tarafından türdü donorlar tartılıp gelip dolborlar tımbay jarıylanıp durat. Mınaşol dolborlarga, grantlarga bunlar dolbor jazuunu öğrenişip oşon utup alıp mini grantlarda utup durup oşol mini grant negizinde de karjılanan işçilerlerde ötkörüt. Bırak ol каржылоосу жок деле башка дагы иш-чараларды өзүнүн демилгеси менен өткөрүп жүрөт да. Ошондой бир мекенчил мугалим жана окуучулардын тобу бар. Фестивалдын жыйынтыгы Алай райондук билим берүү бөлүмүнүн буйругу менен бекитилген комиссия тарабынан чыгарылды. Жоонун шарттарына ылайык аткарган номерлери кызыктуу, мазмундуу, таасирдүү деп аныкталгандар жана иш-чарага жигердүү катышкандар Алай райондук билим берүү бөлүмүнүн грамоталары жана ар кандай кызыктыруучу белектер менен сыйланды. Айзада Мурзалиева, Бекмирза Рабидин уулу, Кызылгүл Жолдошбаева, Билим жаңылыктары. Бишкек шаарында Супара этнокомплексинде Майя Радость балабакчасында кыз жигиттин сармерден оюну Нооруз майрамына карата өткөрүлдү. Иш-чара кыргыздын каада салт маданиятын даңазалоо, бакча балдарын ой жүгүртүүсүн, дүйнө таанымын кеңейтүү жана чыгармачылыгын өркүндөтүү максатында уюштурулган. Сармердин оюнунда өркүүлөр жаңырып, балдар өз өнөрлөрүн тартуу кылышты. Иш-чарага ата-энелер, тарбиячылар жана жүзгө чукул балдар катышты. Кененирээк кийинки материалда. О жараткан Элдер чарчыл каптады. Кызым, балдарың андай. Көктөм Нооруз майрамына карата жергебиздин жети дубанында салтанаттуу иш-чаралар орун алып, кыргыздын салттуу жашоосун чагылдырат. Мына ушундай шаң майрамдан Калыс Ордо конушундагы Мойрадайс балдар бакчасындагы четте калбай кыз жигиттин сармерден оюнун тартуулашты. Кыргыздын улуттук көөнөргүс мурасы катары келген Нооруз майрамына байланыштуу өзүбүздүн тарыхыбызды, салтыбызды, ошондой эле каада салттарыбызды кичинекей бөбөктөрүбүзгө тартуулоо, аларды ошол каада салт, тарых менен тааныштыруу болчу. Сармердин дин эрежесине ылайык саламдашуу, ырбий, театрлаштырылган көрүнүштөр жана көк бөрү оюну менен бакчада тарбияланган төрт тайпа төрт командага бөлүнүп күч сынашты. Илгеккинин кысалык кулак кулагын кулакчы азыкын кыса топтан калакчы акыя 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 8-марттан кийин эле сразу даярдык башталып кеткен бизде 8-март майрамын бөтүрүп эле ошол Нооруз майрамына баштадык да анан кыска убакыттын ичинде ушунча результат жакшы эле
Анан педагог болгондон кийин ар бир баланын тилин билиш керек. Ооба, Кудай буйурса ушунча даярданганыбызга жараша утабыз. Балдардын өнөрүнө күү болгон ата-энелер кубанычка балкып сүйүнүп жатса, көк бөрү оюндагы учурларда баласынын кулаганын көрүп жөн отура алган жок. Кандай болсо дагы ата-энелер ыраазычылыгын билдирип, мындай кеп кылышты. Азыр эч ким манас айткан билбесе керек, манас айтышып атат, акыйнек айтышып атат, ошолордун баардыгы эле илгери айтышканда мунучу, азыр эч кимде жок кандай айтышпайт да. Ушу Нооруга карата ошого даярданышып, таланттарын көргөзүшөт. Биз деген бала чагыбызда Нооруз майрамды аябай күтүп, балалыгыбыз эске түшүп атат азыр. Айыл-айыл болуп, көчө-көчө болуп Нооруз майрамын өткөрчүк да, ал убакта сүмөлүк кайнатчубуз. Жана көчөгөй деп жазачубуз кичинекейибизде. Курчтамай ойночубуз, качма топ ойночубуз. Бул аябай жакшы нерсе ушул жеткинчектерге мына азыр тактан ушул көмүскөдө калып аткан ата бабаларыбыздан келе жаткан салт санааны бала кесинен үйрөтүп атканына ушул уюмга чоң рахмат. Мекенди сүйүүгө ушул аң сезимин ойготот деп ойлойм ушул нерсе. Сармердиндин жыйынтыгында Жаш Канат командасы биринчи орунду багындырса, Акшумкар командасы экинчи орун, Жогазын үчүнчү орун, Байчечекей командасы жеңил узасын тартып, төртүнчү орунду ээледи. Кыргыздын келечеги болгон өспүрүмдөргө көрүлгөн камылганын жакшырышы улуттун уңгусу, улуу бийиктиктерде экендигин далилдейт. О жараткан элим сазбасын, жер устоз болсун, очоз. Жансын, ынтымак тынчтык токчулук болсун, жаратканын өзү колдосун. Амин. Мына ушундай маалыматтар топтому бүгүнкү чыгарылышты жыйынтыктайт. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.